Бул бир. Бул эки. Экөөнү канчага бердиңиз? 147. 147ге. Булар канча айлык ошондо? 1,5 жашар барбы? 2 жашар болуп калды. 2 жашар болдубу? Мына 2 жаш болду. Бул деле 2 жаш. Канча ай бактыңыз эми буларды? 3 ай бактым да. 3 ай. 3 ай кармадыңыз, а? Только атала ичти да, атала. Только атала бердиңиз. Только атала ичет. Күнжара кымбат го базар. Күнжара кымбат. Атала кандай атала бердиңиз ошондо? Ошо өзүбүздөн эле маке, арпа, буудай аралаштырып, ошону берип. Маке, арпа, будайды аралаштырып кайнатып туруп эле. 3 айда ушундай көрүнүшкө келиптир да анда. Вообще скелет арык эле да булар. Өтө арык беле булар? 52 миңден алгам. 50 миңден алгансыз. 50 миңден алгам. Мына багы жакшы саттык мына. Пайдасы. 50 миңден 100 миңге алгансыз. Ооба. Ошондо канча расход болду ошондо? Расход эч канча болгон жок. Ашып кетсе, бир 7-8 миң расход кылдым экөөнүнчү. 7-8 миң расход болду ошондо. Кайнатып бергенде выгодный болот экен да ошондо. Болот ошондо. 8 миң расход кылдым экөөнү. Мээнети бар бирок, аны кайнатып бериш керек, э? Мээнети бар да. Кичине кол кармайт да ал. Мээнети эми жок, аны аппарат менен пиширип коебуз эмес. Аппаратты бир көрсөтөсүзбү? Ооба. А, барайын, э? Үйгө барган. Болуптур. Мына саттым, канчага дейсиз? 47 100. 147ге мына. Короче, 40 миң пайда бар экен да экономда. 20 миңден 3 айда 40 миң. Туугандар, болду, бүгүн жума, бешинчи күн, 12-март. Маасы мал базары. Жума маарек болсун, туугандар. Жума маарек болсун. Тууган уруктардын бир туугандары куттуктап койсок боло берет. Шептер, салам алейкумдар. Ушуга канча болду? 60 миң берип атасың да? Мына биякта досум Жалал Абад 60 миң болду деген. Бирок сатылган жок пока. Соода уланып атат. Мен ошол жакта бир сире кыдырып келе берейин. Сатылгандан кийин байкап кетем, а? Соодаңарды берсин. 200 кам. Базардын ичинен, базардын ичиндеги биринчи пача мына. 50 миң тоголокпу? А, 200, 200 сом кем экен. 50 миң болду мына. Эркек. Биякта соода кызып кетти что-то. Ошо турган жерде ушу соода кызып атат. Барып тартсам, соода бузулат. Акырындан тарта берейин мен, кандай болот экен. Соода кызып атат экен, ушул кунажын биринчи туңгуч окшойт. Ушу кунажынга, семиз кунажынга. Бооз экен. Бооз экен, а, биринчи туңгуч экен. Жерин чалып калыптыр. Бооз экен, 47 миңге соода болду. Бирок анга болбойт дейт. Азыраак кошуп каласың дейт. Кадыр канча бердиң? Мен дальше аралай берейин. Дагы соодалар карманга аракет кылайын. Биякта аңгыш эле болбой, бияктан башка уйдун соодасы бүтүп калыптыр. 58 миң болуптур бул ушу. Арыгыраак уй экен. 58. Бул боз бекен, шептер, бу? Кеч бооз. Кеч бооз экен. Өтө кеч бооз экен. Тууса бир экинин тую экен, аба. А. А, төртүнчү баласын туйду экен. Мо торпок бука. Торпок бука болуп тур, 45 миң сом. 45 миң сом азыр үстүндө соода болуп атат, 45 миң сом. 45 миң сомдун үстүндө соода болуп атат. Мына чоң буканы, э? Чоң буканы 82 миң деп аткан экен бул ака азыр. Салам алейкум. Иштериңиз жакшы экен? Ушу чоң букага 82 миң берип аткан экен, сатылбай аткан экен. Аз дагы азыр болуп аткан соодан дагы байкап кетеличи. Я 92 болуп кетти уже. Бербей дагы ошонго дагы. 92ге берилбей атат экен эми азыр. Жана эртең менен дейм да, азыр деле эртең менен бир саат мурда 82 болуп атты эле. Мо срочно продается мына. Канча экен? Канчага соода болду, бербей койдук? 52. 52,5га бербедикпи? Канча ай болду? 6 ай барбы? Өттүбү андан? А, 1 жаш болуп кеттиби? Телефонду айтып коебузбу? Телефонду? Телефон номерби? Ооба. 773. 773 менен? 57. 57. 96 37. 96 37 мына. Арал айылында болот экен. Нокен району Арал айылында болот экен. Жогорку Арал, Аралдын башынан эле алып келе берет экенсиңер. Баасын келишсеңер. 37 болду наркысы. 37 бунусу наркысы, бунусу 37,5 менен беркиси. Эркек бука. Ассалам алейкум, шефим, барсызбы? Көрүнбөйсүң го. Ашы жүрөм, секин секелеп, Чекелеп атабы. Секелеп жүрөм. Да 37, 37,5. Канчага берем дейт ошондо? Ошо канчага дейт? 1,5га берем деп. 31,5га бере берем дейт. Эркек бул? Эркек мына 31,5га бере берем дейт мына. Таң камалып сурады эле дейт. Ошо бага дейт. Эми ошо бага бере берем дейт. Эртең менен бербей калдым эле дейт. Базардын ортосунда кандай дарак басылып койгончу бу? 55. 55 деп атасызбы алды? Канчага келди, бербей койдуңуз ошондо? Берем ага. Канчага дейсиз? 51. 51геби? Ийди. Ошону 51ге сурады, канча деп атасыз? Айтылышы баасы? 55. 55 деп атасыз, а? Өзүңүздүн малыңызбы бул? Жок. Бакчамы. Сиз сатуучусуз, а? Жок, ама. Акам базардагы жакшы соодагер да мына. Тууган уруктардын малдарын өзү алып сата берет мына. Хоп, соодаңызды берсин, а? Тынч болуң, бар болуң, иштерге ийгилик. Кайрылы мен көзүм алдында соода башталып кетти дагы. Ушул эле уйга. Тууса качан туйт бул? Тууса качан туйт бул? Билмейм, өз, канчасы? Экинчини туйбу тууса? Биринчини туйбу? Кунажын экен бул. Ахмат, көрчү мынау 50 000. 50 000 бер деп кайра. Кайра 50 000 бер деп, тоголок 50 000ге берсең бер дейт. Да? Ошол эле малды 62 000 болду деген азыр, а? Баланы. Жок, сизди тартпай. Бергиле ошону. Акыл. Тууса канчаны туйт? Мен ошо чакырайын. По-моему, төртүнчү баласы болот да. Үчүнчү, тууса төртүнчү баласы болот да мына. Буну жаңы эле тартып кеттим окшойт, мынча адашып алдым мен. Канча берет буга? 62. 62 000 берип атат экен. Тууса төртүнчүсүн тууп калат экен. Бул торпогу. Бул уй өзү. Таксырым, канча берет атасыз эми шепке? 94 000 бердиңизби? Баласы эркек. Ургач баласы менен. 94 000. 94 000. Канча литрге гарантия, таксырым? 10 литрге гарантия, бир саагандабы? Эки сааганда. Бир күндө. Ооба. 94 000ге соода болуп атат, бирок сатылган жок. Эми мен көзүмдүн алдында сатылып кетти бул. Көк канчага берди бул көк торпокту? Наркы кетти. А бул мына экен. Мынасы экен, ал эмес экен. 49бу? 49га ушу сатылып кетти мына. Бизге сатасың ана күздө келген. Ошону эми айтып кой, күздө бере турган мал. Ооба, күздө кайра өзүнө бериң, жемдеп кайра толтуруп. Тоого барып келген өзүм алам. Ооба, тоого барып келгенде кайра өзүм алам дейт. Биякта соода болот. 35 000 дейт мына. Бар барака дейт. 35 000. 35 000 кылдыңар баба? Аруак буканы, торпокту? 35 000 болду мына. Та канча сурап атат эми шеп? Жок, канча дейт өзү? 40 дейби, канча дейт? Бир 500 сом койсо. А, бир 500 сом кош. А, жол кирасын койсоңор беребиз дейт. Эми жол кира талашып атабыз азыр. Базардын ушунусу кызык өзү. 35 000 сомго сатылбай атат. Жайлоого чыга турган. 60ка кайсы чечилди ошондо? Шеп? А, о, нар жакта экен. Ошону секин барып тартып келейин мен 60ты. О, ошо забордогу 60 000 болуп турат ошол жерде. Ошо 60ка сатылып тур шептер. 60 000 сомго ушул тай бука деп коет мына эми бизде. 60 000 сомго сатылып тур азыр менин көзүм алдында, соодасы бүттү. Мына 92 болуп атты эле бая. Азыр бир жарым саат өтүп 93кө чыгыптыр. 93кө чыгыптыр, дагы деле сатылды экен. Биякта жана кара буканын соодасы дагы кызып атат. Кара буканын соодасы. Шеп, канча кылдыңар кара буканы? 62 000 кылып тур мына кара буканы. Баягы киргендеги биринчи соодан тарттым эле ушу. 62 000ге сатылбай атат дагы деле. Дагы кошот экен үстүнө. Шептер кайсы канча сатылып кетти ошондо? Нары карап, бери карасам болсо да бүтүп калды. Наркы 63 болду. Наркы 63 болду, наркы кызылы. Сындуу буга мына узун экен да жаныбар. 63 болду. Беркиси канча болду? А, экөө бир болдубу? Канча болду экөө бир ошондо? 57 болду да. Наркы 63, беркиси 57 болуп тур да мына. 57 000 сом. Мына ушундай букаңыз болсо, базарда 57 000 сомго сатылып атат. Базар бирок кайтты мурдагыдан. Кайсыны билмедим. Кайсы канал? Жалал Абад деген канал. Та туугандар. Мал базарды тарттык, бир 10 мүнөт тарттык окшойт. Эми ушу кой базарга кирели, буну отдельный видео кылайлы. Каалоочулар койлорду дагы кирип көргүлө.